Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер! Агролайф KG YouTube каналыбызда бүгүн биз шоковый заморозка тууралуу кеп кылабыз. Мына, жанымда турган камера шоковой заморозки деп аталган ушундай бир холодильник түрүндөгү бир аппаратты сиздерге көрсөтүп, анан тааныштырып кетейин. Бул аппаратты Бишкектин ичинде Снеговик KG аттуу компания жасайт экен. Бул шоковый заморозка кимге керек десеңер, бүт дыйкандарга керек. Анткени деген мөмө, жер жемиш, кандай культура, кандай өсүмдүк болбосун, ушул шоковый заморозкага өсүмдүктөрдү киргизип, көп айга, көп мөөнөткө сактаса болот экен. Мисалы үчүн, бизде акыркы жылдары ушу мөмөлөрүбүз, өрүк, алмаларыбыз көп потеря болуп, мындай сбыт маселеси чечилбей, көп бекер таратып аткандарын да көрүп калганбыз Ютубтан. Анан ошондуктан биз ушул шоковый заморозканы издеп, Кыргызстанда, Бишкекте кайсы жерде жасайт деп издеп, мына ушундай компаниядан таап атабыз. Бул жөнүндө эми биз маалымат алышыбыз керек, анткени бул жаңы технология. Бизде эми, Кыргызстанда жаңы технология болушу мүмкүн, башка мамлекеттерде, Европа мамлекетинде бул шоковый заморозка көп колдонушат. Бул мындай керектүү нерсе, сөзсүз түрдө ар бир дыйкан бул жөнүндө маалымат билиш керек. Эми бул камера боюнча сиздерге айта кетсем, бул эми холодильниктей эле өзү чакан. Шоковый заморозка десе эле биз мурун ойлой берчүбүз, чоң бир холодильниктер, чоң бир заводдордо кылат десе, мына көрсө, кадимкидей эле бир холодильниктин кебетесинде эле турган бир аппарат турат. Мунун узундугу 1,70 экен, мындай туурасы 1,70, 70 сантиметр, ар жак тереңдиги, аркы узундугу 80 сантиметр. Келем, биягынан ичинен ачып көрсөтүп берейин, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге. Эң негизгиси нерсе, бул оңой эле ачылат экен. Ичи ушундай. Бул жерде 12 ряд, 12 ярус десе болот. Ар бир ряддардын ортосунда 8 сантиметрден бар экен. Анан мындай листтер бар, лоток деп да койсо болот. Бул лотоктордун узундугу 60 сантиметр, биягы 40 сантиметр. 30 килограммга чейин батат деп атат. Бул 30 килограмм бир саат, 1,5 сааттын ичинде тоңдуруп берет экен да. Бул тоңгондон кийин 6 ай мөөнөт берип атат. 6 айдын ичинде чыгарып, тоңдуруп, 6 ай сактаса болот экен да. Жана контейнерге расфасовка кылып туруп, берки холодильниктерге салып койсоңор болот экен. Ошону менен сиздер жакшы баага сатканга мүмкүнчүлүк болот. Сезон учурунда, билебиз, массага киргенде баасы чыкпай калышы мүмкүн же сата албай калышы мүмкүнбүз, же бузулуп кетет, ошондой учурлар көп бизде. Ошондуктан мына ушул шоковая заморозка ушул көйгөйдү чече турган жакшы аппарат экен да. Бул аппараттын баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 310 000 сом экен. Сиздерге астына, описанияга ушу Снеговик KGнин номерлерин коюп коебуз, чалып, өзүңөр тактап биле аласыздар. Мындан тышкары дагы төрт түрү бар экен. Бул 12 лист болсо, дагы үчтүгү бар экен, алтысы бар экен. Андан тышкары мындан узунураак 18и да бар экен. Өзүңөргө каалаганын жасап, сатып алсаңар болот. Урматтуу көрүүчү, бул 310 000 сом накталай да алсаңар болот экен. Анан М Банк Плюс аркылуу 3 айга рассрочка дегени бар экен, андан деле узун мөөнөткө алсаңар болот, бирок анда процент болуп кетет да. Сиздерге ошо компаниянын сатуучулары кененирээк түшүндүрүп берет. Анан мен силерге эң негизгиси айта турган нерсем, урматтуу дыйкандар, урматтуу мекендештер, бул камераны колдонгон оңой эле экен да. Үйдө эми жаш бала деле муну иштете ала турган экен да. Мөмөнү аласыздар, жуйсуздар, чайкайсыздар, бияка саласыздар, 1 саат, 1,5 сааттын ичинде тоңот экен. Кайра чыгарып, жогору айтып кеткендей, контейнерге салып сактай берсеңер болот экен. Бул өзү 24 саат иштей берет деп атат. Бунун өзүнүн Бишкектин ичинде сервисный обслуживаниясы бар, гарантиясы бир жыл деп атат. Бул балдар жасаган, ушул камераны жасаган балдар, эгер региондо болсо, жол киресин гана төлөп берет экенсиңер, барып оңдоп беришет, эгер бузулуп калса. Бирок бул эми өзү жакшы сапаттуу деп атышат. Буга чейин бир жыл сатып келишиптир, бузулбай жакшы иштеп келатат дейт да. Эми техника деген техника, ошондуктан гарантия бизге керек. Мисалы үчүн, биз башка мамлекеттен заказ кылып отурбай эле, мына өзүбүздүн мекендештерибизден эле алып койсок болот экен да. Анан дайыма связьда болот. Мисалы үчүн, биз Кытайдан бир. Билбеген бир башка бир аппарат алып алсак, анын запчасти табылбайт же ремонтун кыла албайбыз. Бул жерде, мына, Бишкектин ичинде гана, Кыргызстандын ичинде гана өзүбүздө ушундай аппараттарга ээ болсоңор болот экен. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге телефондорду кайра кайталап кетейин. Андан тышкары өзүнүн Снеговик KG деген Инстаграм баракчасы бар экен, ошол жактан өтүп, тереңирээк маалыматтарды да издесеңер болот. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар Агростайл компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семирткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. Агростайл — дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү.